Процесс вакцинации, конечно же, идет с трудом. Я думаю, с точки зрения. Эмдөө жараяны шаар жүргөн жок. Менимче мындай жагдай башка өлкөлөрдө да байкалууда. Бирок азыр жок дегенде вакцина менен камсыз кылуу маселеси чечилген. Учурда вакциналар жетиштүү. Синофармдан чоң партиясы келди. Дагы күтүп жатабыз. Албетте, калк арасында үгүт иштери да кеңири жүрүүдө. Бир катар жерлерде эле бул өзгөчө постсоветтик аймакка мүнөздүү, вакцинага ишенбөө, кабыл албоо маанайына туш болуп жатабыз. Бирок кеңири маалымат берүү иштери жүрүүдө. Эти проблемы есть, но ведется большая информационная работа. Недоверие, оно в первую очередь связано, конечно. Ишенбөөчүлүк биринчи кезекте маалыматтын аздыгынан келип чыгууда. Экинчи жагынан калп, бурмаланган маалыматтар тарап жатат. Тилекке каршы биздин эл расмий булактарга, расмий билдирүүлөргө караганда WhatsApp-тагы болбогон бир кептерге, кутум теорияларына, түшүнүксүз, эч ким билип тааныбаган эксперттерге көбүрөөк ишенишет. Мунун бардыгын караңгычылык деп айтат элем. Элементы такого мракобесия. Вот я бы это назвал именно мракобесием. Если мы возьмем все последние заявления, то и акыркы билдирүүлөрдү алсак, президент эмдөө коронавирус кризисинен чыгуунун бирден-бир жолу деп белгиледи. Ушул тапта жетекчилик эмделгиле деп калайыкты үндөп жатат. Бул жерде бир эле жол бар. Пландуу түрдө күнүгө эле туура маалымат жеткирип туруу зарыл. Болгондо да түшүнүктүү, жалпак тил менен айтып бериш керек. Все опирается в информационную кампанию. Надо вакцинироваться по одной простой причине. Даже из того, что мы наблюдаем сейчас. Биз күйөө болуп жаткан кырдаалга, практикалык байкоолорго токтолсок, бир дагы вакцина илдети жугузуп албайсың деген 100% кепилдик бере албасын белгилей кетиш керек. Биз байкагандан эмделген бейтаптар ковидке чалдыкса да жеңилирээк оорушат экен. Бул факт. Переносят ковид в очень легкой форме. Это факт. В принципе, у нас сейчас объем пациентов с COVID. Учурда COVID менен ооруган бейтаптардын жалпы көлөмү көп болууда. Алардын арасында эмделгендерден бирин серин жолугат. Эмдөө оорунун оор формаларынан коргойт жана илдеттин жайылуусун азайтат. Тяжелый случай, но при этом все-таки однозначно снижает количество заболеваемости и заражений. Если касаться именно работы центра. Биздин тез жардам кызматына айтсам, 2-3 жумадан бери ооругандардын саны туу чокусуна жетип, мындай абал сакталып келатат. Кээ бир күндөрдө статистика төмөндөгөнүн байкап жатабыз. Эми инфекцияланганлар азаят деп үмүттөнөбүз. Биз абдан оптимисттик көз караштабыз. Бирок жалпы жөнүнөн кырдаал бир калыпта сакталып, оор бойдон калууда. Албетте, былтыр 2020 жылы кара июль учурунда кырдаал алда канча кыйын болчу. Бул дагы факт. Абдан көп бейтап, көп кайрылуулар болгон. Ошол эле маалда азыркы кырдаалды оңой деп айта албаймын. Ситуация в любом случае не легкая. Здесь очень много факторов. Во-первых, и система. Бул жерде бир нече факторлорду атаса болот. Биринчиден, саламаттыкты сактоо системасы кризисти жөнгө салууда тажрыйба топтоду. Өткөн окуялардан сабак алды. Экинчиден, ооругандар арасында экинчи жолу вирусту жугузуп алгандар азыраак болууда. Кандай болбосун, ооруп айыккандарда иммунитет пайда болот да. Менимче, ушул факторлор чоң роль ойноп жатат. Я думаю, что все вот эти вот факторы не вместе играют. Сейчас у нас в сутки поступает более 600 обращений. Суткасына 600-дөн көп кайрылуу болот. Алардын ичинде коронавирус инфекциясына чалдыккандардын саны 150-200 түзөт. Биз автокырсыкка кабылгандар, инфаркта же оорулар кабылганда чараларын унутпаш керек. Бирок бардык кайрылуулардын 30% ковидке байланыштуу болуп жатканы иш жүзүндө абдан чоң көрсөткүч. Это на самом деле очень большое число, то что все треть всех наших вызовов – это пациенты с COVID-19. Мне трудно говорить за всю систему здравоохранения. Мен бүтүндөй саламаттыкты сактоо системасынын атынан сүйлөй албайм. Бирок биздин кызматты алсак, бул жагынан эч кандай маселе жок.
жеке коргонуучу каражаттар, кычкылтек, дары-дармек жетиштүү. Андан тышкары 2020 жылы автопарк жаңыланды. Бизде кадр маселеси курч бойдон калууда. Доктурлар буга чейинкидей эле тартыш. Жалпы маанайды алсак, ковид менен 1,5 жылдан бери алпурушуп келатабыз. Албетте баардыгы чарчашты. Андыктан элди эмделүүгө чакырабыз. Биз бир аз дем алып алалы. Давайте уже хоть немножко передышку сделаем.